İslam Cengişbekov üçün bugün jürek tolkutkan gün. Aytımında 11 yıl boyu bilim alğan uyasından uçuğu kıyın boluda. Bütürücü mektep bosoğusun attağından beri jalan 5-ke oqıp kelgen. Gelecekte programist bolunu kalayt. Bul kesip arkulu ölkönü önüktürüüge salım koşsom degen izgi tilegi bar. До сегодняшнего дня это не было так заметно, но вот сегодня, да. Бүгүнкү күнгө чейин көп байкалган эмес, а бирок классташтарым мугалимдери менен коштошуу оңой эмес экен. Мен азыр алтын тамга сертификатын алуу үчүн даярданып жатам. Компьютердик инженерия факультетине тапшырып, өз ишин мыкты билген программист болсом дейм. Бул кесипке ээ болгон күчтүү адистер өлкөбүздү көтөрө алат деп ишенем. İslam менен катар номер 88-чи жалпы орто билим берүү мектебин 72 окуучу аяктап жатат. Пандемиянын кесепетинен салтанат 2 жылдан бери өзгөчө белгиленүүдө. Санитардык эрежелерди сактап, көп киши чогулбашы үчүн орундуктарда шахмат түрүндө тизилген. Сегодня у нас в школе проводится итоговый урок. Бүгүн биздин мектептин бүтүрүүчүлөрү үчүн Кош бол мектеби маттуу акыркы сабак өтүлдү. Ага бир гана 11-чи класс катышып жатат. Пандемия шартында элдин санын көбөйтпөш үчүн 9-чу класстын жыйынтыктоочу сабагын кечээ өткөрүп койгонбуз. Гигиеналык эрежелерди сактоо менен иш алып барып жатабыз. Окуучуларды майрамы менен Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу Бактыбек Кудайбергенов онлайн куттуктады. Билим уясынан учуп жаткандарга майрамдык маанайда тартууланды. Бишкек боюнча 11-чи классты 13285 ал эми 9-чу классты 6847 окуучу аяктап жатат. Буга чейин ата-энелер жана бүтүрүүчүлөр арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Ага ылайык COVID-19 инфекциясынын жайылышын алдын алуу максатында аймактардагы акыркы коңгуроо салтанаты онлайн өткөрүлдү. Билим берүү жана илим министри өз кезегинде мугалимдер менен улан кыздарды куттуктады. Ата-энелерди да, мугалимдерди да бүгүнкү окуу жылын аяктап атканы менен куттуктап, бардыгына ийгилик каалайт элем, аман эсен болушун тилейт элем. Балдарыбыз эми былтыр окуу жылында чоң илдетке байланыштуу онлайн окуп атышты. Албетте ал жерде кичине мүчүлүштүктөр бар, таасирин тийгизбей койгон жок. Ошого карабастан мугалимдер эмгектенди, окуучулар окуду. Билим алуудагы сапатын төмөндөтүйбөш үчүн баардык аракеттер көрүлдү. Бирок канчалык деңгээлде таасирин тийгизгенин эми могу келечектеги экзамендер көргөзөт аны. Ошондо бир өзүбүзгө жыйынтыктап, жакшынакай бир багыттарды белгилеп алабыз. Кайсы тарапта кемчиликтер болсо, ошону четке кагып, жойгонго аракет кылабыз. Быйылдагы бүтүрүүчүлөргө таң тосуу, жаратылышка эс алууга чыгып, ресторан, кафелерди кече уюштурууга болбойт. Эске салсак, өлкөдө жалпы 2296 мектеп бар. Мээрим Эшимбекова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР Бишкек.